Ассаламу алейкум ардактуу мекендештер саламатсыздарбы ба. Тезқавар каналы ош шаарынан маалымдайт ошто дагы бир сатыла турган үй бар экен жайгашкан жери фуркат айылы биз азыр фуркатта айкөл кафесинин же маркетинин жанында турабыз айкөлдү жакшы билесиздер да айкөлдүн жанынан эле ош пирим тарапка буруласыздар бул көчө баяман бакытов көчөсү ушул көчө менен түз жогору 500 метр барып алымбек татқа көчөсүнө солго бурулуп жогору чыгасыздар алымбек татқа бир көчөсү мына ушул көчө азыркы асфальттан эле жогору жүрүп биринчи оңго бурулган ушул көчөгө бурулуп киресиздер оң жактагы үйлөрдү эсептеп келесиздер төртүнчү номурдагы үй экен эки кабаттуу сатыла турган үй ушул турбайбы туугандар андыктан назар салып көңүл буруп тұра бересіздер, үйдің ээси күліп жерде күліп жайнап мені алды буюрса азыр барын өзі көрсетіп түшүндүрүп бермекчи Ассаламу алейкум аба кандайсыз жакшы иштериңиз жакшыбы жакшы ден солық, бала чака рахмат жакшы баштадык анда даярсызда баштадык үйдү эмнеге сатып атасыз Балдарға сатып ошон үчүн сатып аткан А үйді муну биз сатып алганбыз эки миң он жыл мурда сатып алгансыздар жети жылдан бері жашап атасыздар жакшы hmm. үйдүн сыртқы көрүнүшүн сыртқы фасатын қараңыздар бир қатар кара шыбак под маяк шывалыптыр пластик ал эми крышасы жашыл түстөгү тыныке менен жабылып су түтүктөрү фронтондору бүт баары бүйт жасалыптыр чоң дарбазаны койгон калиткасы менен

Сіздер сырттан киргенде үйдің негізге негизги тепкішінен, тепкичинен же астанасынан үйдің ішіне кірсеңіздер болып. Бұл жерге келечекте қазірок жасалат навесче болот кичине бут чечкен жайдың үсті жабылат Тепкіштің айланасы мынаундай темир тосмо менен тосулуптур брон эшикти қойып коюптур мына бұшық темірден жасалған, под жасалған жасалган қойып тұр. Біз үйдің ішіне кіріп баратабыз туугандар бисмилляхи рахмани рахим айтмакчы ага айтыңызчы сыртынан есептегенде периметрі ұзын туурасы қанша? 10 12. эки онго жалпы квадрат ошондо 150. 150 метр шығады екен чыгат 150 метр. э жақсы. мына ішкі коридоры көрдіңіздер көрдүңүздөрбү Турасы 3 метр шығады екен. Ұзындығы үйдің узундугу менен барабар эшиктери тепкичтер бүт бары жығаштан жасалған. Бұл коридордың полу көртірастар, ашық ачык ламинант Ашық түстөгү гүлдүү обойлор менен дуалдың ички тарау жасалған. ал эми потолок пластик қаражаттарынан жасалып кичинекей люстралар коюлуптур ал эми сырттан сол тарапты карасаңыздар мынандай екі терезе қойылған, Болғонда дағы пластик терезелер подоконниктери менен заневескалар дағы менен асылып қойылған

пластик каражаттарынан дагы бир тепкич тегиз жасалган бул бөлмөнүн бир терезеси бар үйдүн астанасы тарапта пластик терезе подоконниги кафелден жасалыптыр мынамундай гүлдүү полосатый обойлор менен жасалган андан сырткары бөлмөгө отопления дагы киргизилген полуна линоним төшөп коюптур линонимдин асты эмне стяжкабы же жыгачпы стяжка стяжка жакшы бөлмөнү көрсөттүк бул чоң бөлмө зал бұл бөлменің маңдайында дагы бір кичинекей бөлме бар екен бұл кухня турбайбы кухняның дубалынын жарымынан көбү салатовый цветтеги ашық жашыл түстөгү кафел менен жасалыптыр кухняның кухнянын эмереги коюлуптур асты өзүнчө туугандар үстү өзүнчө экен газ да барбы сизде жаратылыш жаратылыш газы тетиги наркы газпром бар да горгаз жакында ошон oh. үчүн бул жерде газ бар туугандар көрүп турасыздар газовый электропечка коюлган вытяжка коюлган газ, газ киргизилген ысык ә, суу муздак суу тем более фильтри менен коюлуптур mm -hmm. аристон дагы коюлуптур mm -hmm. бул печка кышында иштетесиздер отоплениянын печкасы ушулбу ооба oh, отоплениян жакшы турбайбы кышында тамак да бышат үйдү да жылытат бул кухня чай -чы ичүүчү -чы орундугу менен холодильник дагы ушул кухняга коюлган күнгөй бет тарапта турат көрүп турасыздар бир терезеси бар экен эми биринчи кабаттагы акыркы бөлмөнү көрсөтөлү бул спальный болсо керек ооба ооба туурабыоба мына үч жарымга төрт размериндеги бир спальный бөлмө чакан бөлмө биринчи кабаттагы уктоочу бөлмө гүлдүү полосатый обойлор менен жасалыптыр чакан бөлмө экен потолок пластик каражатынан жасалган бир терезеси батыш тарапта турат заневеска эмес жалюзы тартылған отопление киргизилиптир Бұл тепкич тепкичтин астында әлдігі кладовка болсо сиздики душевой ба? э а мына бүт баары полдон баштап потолокко чейин деп жасаптыр Күзгі раковина унитаз андан сырткары төрдө ванна ваннанын төрүндө отопление стиральная машина бүт баарына орундукту жайды даярдап мынандай кичинекей форточканы да коюп жарыкты уюштуруп кыскасы мына ушинтип санузелди жакшынакай уютный чакан кылып жасап қойып тұр. Емі екінші экинчи кабатка чыгабыз карап туруңуздар эми экинчи кабатка чыгабыз мынандай тепкич жыгачтан жасалган кооз тепкич көрүп турасыздар экинчи кабатка чыгып кел атабыз оо потологуңуз орнамент ко кыргыз колоритинде жасалыптыр сонун болгон турбайбы Екінші кабатта қанша бөлмеңіз бар эми үч 3 бөлмө бул болсо коридор экен биринчи кабатта канча аянтта коридор болсо ошондой эле аянтта бирок ортосу төрдөн бир жагы өзүнчө нар жагы өзүнчө арка болгон бул жак эми холл же балкончо турбайбы э шестигрянный формада чыгарылыптыр көрдүңүздөрбү жанагы эле прихожканын үстүнкү аянты биринчи кабатты кандай тааныштырсак экинчи кабатты дагы оң жактан баштай беребиз Бұл биринчи кабаттагы чоң залдың үстін қаянты 2 кабатта дағы бір зал бар екен. Көріп турасыздар бұл залдың ремонту өте жақшы жасалыптыр мынандай золотистый обойлор менен жасалыптыр көрдүңүздөрбү отопление әр бир терезенин астына коюлган чугунный эмес металлический жаңы батареяларды қойып терезелерин пластиктен жасап коюптур потолок гипсокартон чекелері, түстүү кичи лампалар коюлган андан сырткары натяжной ортолоруна чоң люстраны койгон мына ушундай чоң бөлмө бул зал конок бөлмөсү буга дагы линоним салыпсыз бул эми утепление болгон да э ооба асты фольга таштасаңыз керек фольга ташталган а сизде телевизор да бар турбайбы бул жака жумшак эмеректи дагы коюп коюптур көрүп турасыздарбы тиги эмерек менен дубалдагы обойдун түсүнүн бири бирине түспөлдөш болгону өтө сонун жакшы чыгыптыр бөлменің ішіне тим ашып ачып эле коюптур бул жакта эки спальний бар экен анын бири мынабул балдардын уктоочу бөлмесі екен детская комната көріп тұрасыздар да бұл бөлме ашық түсте түстө жасалыптыр балдардын уктоочу бөлмөсү турбайбы э жанагы эле кухнянын үстүбү кухняның ішкі аянты қанша болса ошондой эле аянт көріп тұрасыздар бұл китеп текше ашық түстегі обойлор менен жасалыптыр жакшы эми эң ақырғы бөлмені көрсөтөбүз мына бул бөлмө бул спальный турбайбы э взрослый спальный атайын эмеректер менен жасалган обой соның го көзге жаман соның көрінеді екен. мына көрдүңүздөрбү менимче сіздерге деле жағып жатса керек өте жақсы көрінеді екен. Ремонтты жақсы жасаптыр заневеска тартылған мында бір терезесі бар потолок гипсокартон ортосу мынамындай заневесканын түсіндегідей бордовый цветтегі натяжной потолок да қойылған бул эмеректерди алып кетсеңиз керек туурабы ооба бул эми кетет да сеп менен кошо жакшы биз эми сыртка чыгалы сыртты дагы көрсөтөлү бак даракты көрсөтөлү жер аянтынын калган бөлүктөрүн көрсөтөлү кыскасы баарын көрсөтөлү азырынча чыдап туруңуздар алыстабай туруңуздар улантабыз эми мынабул жакта бак бақтарақ бар экендигин жана сырттан келгенде сиздерге айтып өттүк эле көрдүңүздөрбү мынабул жер асты навес пе? навес навес да барбы подвал кичинекей бир комнатабы эки комната комната эки комнатабы комната. А, эки комната подвал дагы бар экен бул жагы бак дарак черешнялар анжир да бар экен тепкичтен түшкөндө бул ажаткана турбайбы эооба анын нары жагында чуңкурча турат ал эмненин чуңкуру септик септикпи дополнительный септик курулуп атат азыр ошол септикке түшөбү душтун суусу же отд дагы септик барбы бул жагы навес таза суу да бар экен көрдүңүздөрбү майда чүйдө койгонго отун койгонго көмүр киргизгенге жай даяр экен бул бак Өз өскөн жетилген менимче бир ондон ашык дарак бар экен черешня алма анжир мына ушундай дарактар кокон лас бул жагы болсо огород жана роза гүлдөр баарын көрсөттүк окшойт мына үйді өзіңіздер көріп турасыздар үйдің батыш тарабынан көрүнүшү мына ушул жақса жакса сүйлөшөсүздөр свет бар су бар душевой бар отопление бар жаратылыш газы бар Жашағанға бардық шарты бар екен. Әлеме, Фуркаттағы, фуркаттагы жанындағы, жанындагы же болбосо кыргызстан желегінің жанындағы, медресеге мектепке бала маркет аптека жақын. маршрут бар Транспорттың мәселе олбайды. Ал жерге чейін болғаны 500 метр ғана басып барасыздар. Mm. Үйдің бағасын айтыңыз ауа, қанша дейсіз? 65 деп атасыз, бірақ 60-қа береуіз аканшатында. 65 деп атасыз, 65-ке аканшатында бере, 65. ә, 60-қа берем деп атасыз да? Oh. 60-тан түшесіп бі, түшпейсіп бі? Аканшатында шоу. Аканшатында. Бияғы бағасын айтып ататыкенсі да? Жигітше. Oh. Oh. Жақшы. Oh. Тоқ атер жерін айтты, майдалаған жоқ соодалашпайт окшойсуздар менимче алтымыш миң долларды нақ есептеп ала берет экенсиздер документи кандай болду экен бар красный книга Бардығы бар бардыгы бар законный деңиз ооба вариант жокпу аба вариант жок только наккабынака жакшы эч нерсесиз мен жыйынтыктай берейинби ь жакшы нормально дейді анда жыйынтыктайм Сіздер бұл шығарылышта оштогу фуркат айылындағы алымбек датка бир көчөсүндөгү сатыла тұрған төртүнчү номурдагы үйді көрө алдыңыздар экранда екі эки тұрады, екі экөөндө тең whatsapp бар түз чалсаңыздар да болот whatsapp аркылуу байланышсаңыздар да болот эрк сиздердики Қана көрөлүчү мына ушул үйді алаар бекенсиздер Бұл үй эми сиздерге насип қылсын, ашыгыңыздар Бұл үйдө тойлор болсын жақшылықтар болсын, бұл үйдө көгөрүңүздөр жетіліңіздер, ағарыңыздар дегендей мына ушундай бактылуу күндөрдү алла таалам сиздерге насип кылсын мына ушундай аруу тилек менен бул чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз көрүшкөнчө амандыкта гана жолугушалы